Кутман күнүңүздөр менен. Эфирде жаңылыктар маалымат кызматы, студияда Алтынбек Беделов. Кыргызстанда бир жылда 5 судья кызматтан бошотулуп, 8-ине сөгүш жарыяланган. Бул тууралуу президенттин аппаратынын сот реформасы боюнча бөлүмүнүн жетекчиси Санжар Исабаев билдирди. Соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясы тарабынан 15 судья эскертүү алып, 2 судьянын кылмышы жообуна тартууга макулдук берилген. Ошондой эле судьялыкка сунушталган талапкерлердин 38 репутациясына байланыштуу президент тарабынан колдоо тапкан жок. Алсак, быйыл сотторду тандоо кеңеши Жогорку соттун, Конституциялык палатанын жана жергиликтүү сотторго 89 кандидат сунушталган. Анын 51 өлкө башчысы тарабынан жактырылган. КСДП-дагы ызы чуулануда. Депутат Ирина Карамушкина партиянын чечимдерин колдогон фракция мүчөлөрүн катардан чыгууга чакырды. Анын айтымында Эс Өмүркуловду фракция лидерлигинен кетирүүгө эл өкүлдөрүнүн каршы чыкканы ажырым пайда болгонун дааны көрсөттү. Пикир келишпестиктер эми улануунун гана үстүндө болот, дейт Ирина Карамушкина. Андыктан партиянын чечимдерине баш ийбегендер мүчөлүктөн чыгуу тууралуу арыздарын жазышы керек экен. Бирок КСДП фракциясынын айрым депутаттары буга макул эмес. Эл өкүлү Абдувахап Нурбаевдин айтымында партия азыр тарыхый учурду баштан өткөрүп жатат. Чоң ажырым пайда болгонун эч ким жашыра албайт. Фракциянын ичинде 5-6 адам гана мурдагы президентти колдойт. Бирок фракция партиянын саясий кеңешинин чечимин аткарууга милдеттүү эмес. Бул көз карандысыз парламенттик бирикме болгондуктан депутаттар кимди лидер кыла аларын өздөрү билет, дейт Нурбаев. Анын айтымында бир дагы эл өкүлүнүн партиянын катарынан чыгуусуна негиз жок. Сауд Аравиянын Кыргызстанга берген 1 миллион 241 миң доллар өлчөмүндөгү гранттын 151 миң доллары эле консультациялык кызматтарга коротулат. Бул тууралуу бүгүн парламентте белгилүү болду. Сауд Аравия үй бүлөлүк дарыгерлери борборун медициналык жабдуулар менен камсыз кылуу үчүн грант бергени турат. Каржы министринин орун басары Мирлан Байгончоковдун айтымында материалдык жардамдын 10%га жакыны кеп кеңеш алуу үчүн коротулат. Буга нааразы болгон депутаттар келишим түзүп жатканда консультациялык кызматтарга акчаны азыраак бөлүүнү сунушташты. Алсак, бул гранттан эле 10 миллион сом кеп кеңеш алууга сарпталууда. Мынча каражатка башка пайдалуу иштерди бүтүрүүгө болот, дейт эл өкүлдөрү. Сауд Аравия Кыргызстандан эт эмес кой козу сатып алууга кызыктар. Мындан улам малды тирүүлөй алып кетүү боюнча карантиндик аймак курууга 1 миллион доллар бөлгөн. Айыл чарба министринин орун басары Эркинбек Чодоевдин айтымында Сауд Аравия кой козуларды учак менен ташый турганын кабарлап, карантиндик аймакты аэропортко жакын жерге курууну талап кылышкан. Бул үчүн жаңы жер аймагынан 3 гектарга жакын жер бөлүнгөн. Арабтар малды тирүүлөй алып кетип, өз өлкөсүндө бата кылып, адалдап союу үчүн ушундай сунуш киргизген. Бишкек жылуулук электри борборуна 15 миң долларга экологиялык экспертиза жүргүзүлөт. Бул боюнча январь айында тендер өткөрүлгөнү турат. Казакстандагы Борбор Азиялык экологиялык изилдөө институту буга байланыштуу коммерциялык сунушун берген. Экспертиза аркылуу ТЭЦтен чыккан түтүндүн атмосферага канчалык зыян келтирери аныкталат. Жылуулук электр борбору модернизацияланганган кийин адистер түтүндү тазалоо үчүн атайын чыпкалар орнотулуп, зыяндуу заттардын 80% сыртка чыкпайт деп ишендирген. Быйыл электр чыпкаларды капиталдык ремонттон өткөрүүгө 50 миң сом сарпталган. Бишкекте дем алууга мүмкүн болбой калды. Move Green коомдук бирикмеси ушундай аталыштагы флешмоб баштады. Жарандары Бишкекте каптаган кара түтүндү тартып, интернетке жайгаштырса болот. Демилгечилер ушундай жол менен атка минерлерди экологияга келтирилген коркунучка көңүл бурдурууну көздөшүүдө. Адистердин айтымында Бишкекте аба нормадан 6 эсеге көп булганган. Алсак, Казакстанда, Беларусь, Россияда максималдуу чек 300 болсо, бизде көрсөткүч 860 чейин жеткен. Ал арада Борбор калада жарандык активисттери булганы чабуу үчүн мэрияны сотко берүүгө камынууда. Кыргызстан менен Өзбекстандын киночулары биргелешип тарткан Делбирим тасмасынын бет ачары Бишкекте 5 декабрда болот. Бүгүн фильмдин алгачкы кадрлары көрүүчүлөрдүн назарына коюлду. Тасманын Кыргызстандагы продюсери Паризат Жакыпбекова жарыялаган трейлерде Ильяс менен Аселдин алгачкы жолугушуусу, Ысык көлдүн жээгиндеги сырдашуусу жана Кадичанын аны кызганып жаткан учурлар бар. Чыңгыз Айтматовдун Кызыл жолук жалжалым чыгармасынын негизинде жаңы форматта тартылган Делбирим тасмасында Ильяс менен Байтемирдин ролдорун өзбекстандык актерлор Адис Ражапов, Улукбек Кадыровдор ойноду. Ал эми Аселдин образын кыргызстандык актриса Мадина Талипбек, Кадичаны Элина Абай кызы аткарды.
Тасманын негізгі бөлігі Өзбекстандың шаһарларында ақырқы эпизодтары ысык көлде тартылған. Киноның бет-ачары 16 ноябрь күні Ташкентте болған. Маңдайында тұрбай кете беріңіз, шапа. Мен кемпір емесмін. Кімсің анда? Қызмын. Апа! Сұлу екенсің. Болғаны туфли киіп алсын, жақсы болмақ. Әй! Атым Ильяс. Менің атым Асен. Тетігі жиектегі ұшу көрінген тамдарды қарасан, ошау біздің автобаза. Ақырқы сааттарға алынған жаңылықтарымына ұшылар болды. Біз менен болыңыздар.